эл аралык саламаттыкты сактоо уюму менен акшнын онкологиялык институтунун адистери адамдардын тамекиге көз каранды болуусу дүйнөлүк экономиканы жылына триллион доллардан ашык чыгымга учуратып жатат деп ачыкташты алардын айтымында тамекиден пайда болгон ооруларга каршы вакциналар үчүн жана оорулууларды дарылоого көп акча сарпталып жатат бирок ага катар эле эки миң он үчүнчү эки миң он төртүнчү жылдары чылым сатуудан түшкөн кирешенин суммасы эки жүз жетимиш миллиард долларды түзгөн дүйнөлүк саламаттыкты сактоо министрлигинин маалыматы боюнча адамдардың чылым чегүүсү ушул темпте кетчү болсо анда кишилердин өлүмү азыркы убакка қарағанда үч эсеге өсүшү мүмкүн тамеки тартудан жылына 6 миллион киши каза болот биздин жүргүзгөн көзөмөлүбүзгө қарағанда алардын саны сегиз миллионго өсүшү ыктымал көпчүлүк чылым чегүүдөн арылышууда бирок дүйнө жүзүндө калктын өсүшү менен тамекиге көз каранды болгон кишилердин да саны өсүп барууда дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюмунун адистери ар бир мамлекет өлкө аймагында тамеки тартуу менен күрөшүү үчүн болгон күч аракеттерди жумшап алардын санын азайтууга аракет кылуусу шарт деп белгилешет бирок андай кадамдар жеткиликтүү болбой жатканы өкүндүрүүдө деп кошумчалашты ар өлкөдө тамеки тартуға қаршы чаралар көрілісі керек Бейлік тараптан өте қата ал, жазана қар алып, қату қату көзөмөлгө алынса адам өлімі азайышы толық ыктымал Аға қатар өлкөнің экономикалық өсүшүнө да пайдасы тиет азыркы күндө дүйнө жүзі бойынша тамеки тартқан кешілердің саны 1 миллиард 100 миллион түзөт